Мына, туугандар, өзүңүздөр көргөндөй, метро Новокашинодан Талант байке келип Шайкана калды. Келиш үчүн 5 минут пешком. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштер жакшы? Кандайсыз, Талант? Алейкум салам, Талант байке, кандайсыз? Келиңиз, отуруңуз. 3 мүнөттө эле келесиз метродон. Эми мен 5 мүнөттө келдим го, таң койсоң. Койсоңуз, Талант байке, 3 эле минут берди, сиз карып калсаңыз керек. Ооба, сен бир болсо чуркалып келгенсиң да. Жок, Нурбек байке, айтсаңыз, 3 эле мүнөт берди, жакын эле метро. А, билбейм, мен машина менен келдим, 1 мүнөттө эле келдим да. Негизи парковкага коюп койдум, жакшы кенен парковкасы бар экен, бесплатный. Ошо машинада эле келбеппиз анда, эмкиде машинада эле келейин. Эмкисте ала келем. Келиңиз, эмне тамак заказ кыласыз? Мен Розаныкы. Ассаламу алейкум, достор! Кайрадан эле биз Москвадабыз. Биз отурган чайкана бул Салли чайканасы, жакында эле ачылды. Өзүбүздүн кыргыз бир туугандар ачып иштетип атыптыр. Сиздерге кененирээк маалымат берип коелу анда. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, бул жер аябай кенен жана таза, тамактары аябай даамдуу, тамактын баардык түрүн тапсаңыздар болот. Эң негизгиси, достор, бул жерде 27-март күнү бекер ооз ачар өткөрөт экен. Ифтардыкка келип ооз ачып кетиңиздер, туугандар. Дареги, достор, Новокасино метросу, Носовихинское шоссе 18В. Метродон бери көздөй бассаңыз 3 мүнөт, эгер чуркасаңыз 2 мүнөттө жетесиз. Жана ошондой эле парковкасы дагы бул жерде кенен, ойлонбой келе берсеңиздер болот. Таксисттер үчүн парковка бекер. Эгер машина батпай кала турган болсо, платный парковкасы дагы бар, ал саатына 40 сомдон экен. А өзгөчөлүгү, таксисттер үчүн тамактын бүт баардык түрү 300 рубльдан экен. Дагы бир өзгөчөлүгү, достор, азыр пловко акция болуп атат. 1 килограмм плов заказ берсеңиздер, шакараба менен чайы сиздер үчүн бекер болмокчу. Бул Сали чайканасы 24 саат иштейт, достор. Кечки саат 22:00дөн кийин музыкасы дагы бар. Эгерде, достор, туулган күн, юбилей же болбосо жакшы бир майрамдык мааракелерди өткөрө турган болсоңуздар, өзүнчө бир банкетный залы бар. 150дөн 200 кишиге чейин келип өткөрүп кетсеңиздер болот. Атайын үй бүлөлүү кишилер үчүн отдельно кабинкалары бар, эки тапчаны менен 10, 15тен 20 кишиге чейин келип тамактанып кетсеңиздер болот. Сиздер менен мен Нурбек Юлдашев болдум. Биздин каналга сөзсүз катталыңыздар, ал эми жарнама үчүн ылдыйдагы номерлерге чала бериңиздер. Ассаламу алейкум, Бали, Бали, Бали. Бул чайхананын аты Сали. Баарыңыздарды жагымдуу атмосферасы бар сонун чайхана ачылып атат. Ушул жака чакырабыз. Келип жагымдуу конок болуп кетиңиздер. Жана ошондой эле Профсоюз KG жана МСК KG каналынан, биздин каналдан келсеңиздер, сиздерге жакшы скидкаларды кылып берет. Келип сөзсүз даамооз тийип кетиңиздер.